Орусиянын Хабаровск аймагынан мындан 80 жыл мурда дайынсыз жоголгон учактын 4 жүргүнчүсүнүн сөөгү табылды. Адистердин айтуусунда учак кыйраган жерден табылган адамдардын калдыктарын атайын иликтеп, жыйынтыгында алардын арасынан бирөө аял болгон аныкталган. Изилдөөнүн жүрүшүндө учак чокуга сол тарабы менен урулганы да ачыкталган. Кыйроого учураган учак 1935 жылы Сахалинден Хабаровскага жөнөп, абага көтөрүлгөндөн 1 саат өткөн соң дайынсыз жоголгон болчу. Андагы изилдөө иштеринен бүгүнкү күнгө чейин эч кандай жыйынтык чыкпай келген. Учурда жүргүнчүлөрдүн сөөгүн археологтор казуу иштерин жүргүзүп жүрүп таап алышкан. Apple компаниясынын iPhone 6s жаңы үлгүдөгү смартфону сатыкка чыкты. Компания жетекчилигинен маалымдагандай, уюлдук телефондорду АКШнын, Германиянын, Австралиянын, Кытайдын жана Япониянын атайын смартфондорду сатуучу дүкөндөрүнөн табууга болот. iPhone 6s телефондорунун орточо баасы Германияда 470 долларды түзөт. Ал эми Орусияда сатыкка чыга элек болсо да, баасы 1000 доллардан жогору болушу мүмкүн деп болжолдонууда. Жаңы смартфон мурдагыларынан айырмаланып, функциясында бир аз өзгөрүүлөр менен чыгарылган.